Саламатсыңбы, менин кичинекей акылманым! Мен сенин мугалимиң Аида Алымбековна. Бул кайсы тамга эле? Азамат. Бул А тамгасы. А тамгадан кайсы сөздөр башталат? Алма, арстан, алмурут, апельсин, ай. Бул сөздөрдүн баардыгы А тамгадан башталат. А бул кайсы тамга? Бул, балдар, П тамгасы. Кана, үч таякча алып, П тамгасын жазачы. П тамгадан кандай сөздөр башталат? Паровоз, пил, пияз, пингвин, помидор. П тамгадан башталат. А бул кайсы тамга? Т тамгасы. Т тамгасын эстеп калбасаң, Т тамгасы ыйлойт экен. Трактор, тоо, таш, ташбака. Бул сөздөр Т тамгадан башталат. Телефон дагы Т тамгадан башталат, балдар. Кана, бул сөздөрдү атачы. Азамат кайсы тамгадан башталат? А тамгадан башталат. Азамат, менин кичинекей акылманым. Бул сөздөрдү атачы. Азамат кайсы тамгадан башталат? П тамгадан башталат. Азамат. Бул сөздөрдү атачы, менин кичинекей акылманым. Трактор, анан бул эмне эле? Ташбака. А булчу, сол жагында турган эмне? Азамат. А ортосунда торт кайсы тамгадан башталат? Т тамгадан башталат. Т айтабыз, Т, Т, Т. Бул кайсы тамга? Т. Бул кайсы тамга? П. А. Кел, эми чогуу окуганды үйрөнөбүз. Биринчи тамганы айтайын деп даярданып, экинчи тамгага дароо кошуп окуйбуз, балдар. Тамганы өз өзүнчө айтканга болбойт. Па, ап. Биринчи тамга кайсы эле? Эстеп көрчү, эмненин сүрөттөрү бар эле? Кайсы сөздөр башталат эле? Туура, телефон деген сөз башталат. Та, ат, па, ат, ап. Т тамгасын баштачы. Т тамгасын тапчы. П тамгасын тап эми. Кана П тамгасы? Кичинекей П гана. А тамгасы гана. Кичинекей А тамгасы гана. Чоң А гана. Азамат. Кайрадан Пны көрсөтчү. П, пил, Азамат. Чоң Тны көрсөтчү. Тоо, ташбака деген сөздөр келе турган. Телефон, Азамат. П, паровоз, пил деген сөздөр баштала турган П тамгасын көрсөтчү. Азамат. А тамгасы кичинекей А. Азамат.